Мына, туугандар, бүгүн Ноорузга Ага, тартып келатат. Айыл өкмөт тарабынан уюштурулган жол айылында болуп атат. Эми кое берди. Биринчи ат келди, мына. Ана экинчи келет. Тарел экен аты экен, Топчубаев Тарелдин аты. Мына тагыландан Азамат. Айда. Айда! Бир, Тарел аке келди. Жок, Чынбердинин тор аты экен мына. Экинчи ат келди, мына, экинчи ат. Чынбердинин тор аты. Чап, чап. Үч атлет экен. Жок. Үч атлет. Экинчи ат Чынбердинин аты, Азамат, Азамат. Эки Чынберди акенин аты. Үчүнчү ат келди, Ченибаев Үч Адилеттин аты. Атлет акенин аты. Азамат, Азамат. Мына төшөнүп койчу. Менин балам, менин балам. Жок, менин балам дейм. Жок, ал Майрамбектин аты. Буруку. Мына төрт эменин аты экен. Төртүнчү ат. Чынберди акенин аты экен. Бул дагы. Бул дагы ушу Чынбердин аты экен. Айдай бер, айдай бер. Калгандар чарчады. Мына беш. Мына бешинчи ат. Майрамбек акенин аты экен. Оруков Майрамбектин аты, Азамат. Майрамбек акенин аты. Ушинтип катып атсың. Бери ал деген мен. Бүгүн Ноорузга карата айыл өкмөт тарабынан уюштурулган иш чара болуп өттү. Биз иш чарада жүрө берип, аттар келгенин тартпай калдык. Азыр бирок байгелерин тапшырганын тартабыз. Канча ат кошулду, Эрлан ака? Тогуз ат. Тогуз эле ат чабылды. Кудурет жок да, кудурет кана. Тогуз ат чабылыптыр. Сайталада Телекомдон чабылды, ошондо бир 15-17 километр аралык. Жорго жөн эле шыбага беребиз үч атка эле. Ол жоргону жорголотпой эле коет. Азыр эми төрт ат. Качан алай? Өшкө түшөсүң. Беш ат болсо жорголот да, жамзат. Эмне кыласың? Беш ат даярдан кыла жоргондо. Азыр канчаттарды кылып атам го. Көрүп атпайсыңарбы, эмне кылып атасың? Я, бол даярсыңарбы, байгелер? Э, сал жоргорокторду эле чыгып кое бергилечи. Жоргорокторбу? Байгелерди тапшырып коелу. Артынан баштайлы же алдынан баштайлы? Алдынан, алдынан баштайлы. Аламан байгеге туугандар, угуп атасыңарбы? 30 000 сом. 12 000 сом бүгүнкү кечке өткөн иш чарага бөлүндү, ошол жерге каралды. 5000ден командаларга берилди. 12 000 сомду Аламан байгеге коюп бергенбиз. 12 000 сом. Так, тогуз аттан 1000 сомдон сокот алынган, 21 000 сом. 1000 сомдон бер. 21 000 сомду төмөндөгүдөй кылып бөлүштүрдүк. Азыр кызыккандар болсо, отчетун алсаңыздар болот. Ат айдаганга 1000 сом, биринчи орунга 6500, экинчи орунга 5000, үчүнчү орунга 3500, төртүнчү орунга 2500, бешинчи орунга 1500, алтынчы менен жетинчиге 500 сомдон шыбага. Общий 21 000 сомду ушундай бөлүштүрдүк. Анда эмесе үчтүкүн 3500 сом. Бир менен экинин баары окшошпой тур, андай негизи болбойт. Бирге, экиге канча бердиң, мырза? 6500. Дагы? 5000. 6500, анан 5000. Туура эле, ошондой эле. Келиңиздер анда, биринчи ат Топчубаев Кариэлдин аты. Мына бала. 6500 сом. Молодец, экен, байгең кут болсун. Экинчи орун Мамед Кадыр уулу Чынберди. Чыкпайсыңбы? Үчүнчү орун. Молодец экен, молодец. Төртүнчү орун Мамед Кадыр уулу Чынберди. Бешинчи орун. Бешинчи орун Урухов Майрамбек. Алтынчы орун Алиев Нурбек. Алиев Нурбек. Турдуев Бексултандын аты экен мына. Жетинчи орун Кожоев Сайдылда. Мына Микакемин аты экен. 21 000 сом ушундай бөлүштүрдүк. Эми азыр жорго болуп атат, туугандар. Кел, жорголор келип каттал.